Саламатсыздар бу урматтуу көрүүчүлөр. Биз азыр Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук драмалык театрында 32 жыл эмгектенген Шайыр Касмалиева менен барлашканы турабыз. Шайырже, айтсаңыз, сиздин театрдан кетүүңүзгө эмне себеп болду? Бул көпчүлүк кыргызстандыктар үчүн күтүлбөгөн жаңылык болду окшойт. Ооба, чынын айтканда эч ким күткөн эмес да. А мен бул чечимди 2 жыл мурун эле ойлонуштуруп, жашым курагым келсе деп жүргөм. Анан биринчи ошо документ жагынан туура келеби, ушунча жыл эмгегимдин эсеби киреби, ошонун баарын тактап билип чуркаганыма, документтерди пенсияга оформить этип чуркаганыма 2 айдан ашкан да. Анан эч кимге айтпай эле перед фактом коюп эле анан кетейин деп театрга деле айткан эмесмин. Анан уже 2 айда 2 айдын 1 айында бүтүп анан болду уже чыкты же сизге эмеси дегенден жакшы анда деп анан 1 октябрдан баштап өзүмдүн эрким менен пенсияга чыкканыма байланыштуу жана ден соолугума байланыштуу мени иштен бошотуп коюңуздар деп заявление жазып театрга дирекцияга берип ошентип бияктагылар ошондо шок болду кесиптештерим. А эл кечээ күнү шок болду. Ошо кечээ күнкү кечээ жөнүндө айтканда жалпы эл кечээ күнү болду да. Буга мен көп эле болуп калган даяр болчумун. Даярданып эле жүргөм өзүм. Чоң деле аябай мындай бир чоң себеп жок деп айтам. Ден соолугум бир чети, ден соолугум дагы жанагы падыша тажы оорудан кийин ден соолук баягыдай эмес да. Анан өзүмдү өзүм аябасам, өзүмө өзүм аяр мамиле кылбасам, ким мага аяр мамиле кылып, ким мага кам көрөт? Анан театрга өнөрүмдү арнап, театрга берген жылдарым, Кудай берген дараметти арнаган жылдарым көп эле басымдуу өлчөмдө болду. Мындан аркы дараметимди өнөр ичтен чыгып, оргуштап чыгып аткан өнөрүмдү дагы 2 жакшы жумуш таап алгам. Эми мен өзүм издеген жокмун, Кудайым кол алдыма берди. Чайхана ТВ студиябызда ошо сценарий жазып, режиссерлук кылам. Ошол жумушум жан дүйнөмө көбүрөөк жакын болуп калды. Анткени болгон окуялардан угуп, ошолордон чыгарманы түзүп, анан тартабыз. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө бир кандайдыр бир кырдаалдан чыга албай атышса, биздин чыгармадагы көргөзүлгөн жол, ошо сунушталган нерселерди көрүп, анан кырдаалдан чыгышып, жакшы бир мотивация алган учурлар болгон да, аябай элечи. Ошол жагы мени көбүрөөк тарта баштады. Анан Шайыр студия деп актёрдук чеберчилик мектеп ачтым эле 6 жыл болуп калды. 5 жылдыгыбызды жакында белгиледик. Ошол мектепке дагы өзүмдүн бир ар жакта калган дагы кичинекей үлүшүн ошо балдарыма да арнайын дедим да. Анан 3 жака бөлүнүп иштегенде чыгармачылык кишиге кыйын болуп калат экен. Эгерде чыгармачылык иш эмес, мындай башкача жумуш болсо, 3-4 жумушта иштеп жүрө берсең деле болот. Ден соолук болсо, өзүңдүн мындай баягы ыкчамдыгың болсо иштесе болот. Чыгармачылыкта 3-4 жумушта иштеген кыйыныраак болот экен. Анткени бияка да жүрөк беришиң керек, бияка да жүрөктү беришиң керек, бияка да жүрөктү беришиң керек. Анан өзүңө жүрөгүңдүн проценти калбай калат экен да. Ошон үчүн өзүмдү дагы аяр карап, ошо ден соолукка да кичине көңүл бөлүп, театрым тарынбайт, мен да театрга таарынычым жок, кош айтышайын эми кезекти тияка берейин деген эле негизде театр менен коштоштум да, сахна менен коштоштум. Буну баягы көпчүлүк калкы эме деп ойлоп калды окшойт, жанагы сиздин 3 кемпир тасмаңыз чыкты. Ооба. Ошондон кийин ушундай жыйынтыкка келдиби, калкка таарындыбы деген. Ооба. Аябай көп келип атат андай суроолор. Кээ бирөө ушунчалык чын жүрөгүнөн кейип эми ушул роль үчүн эмне үчүн театрдан кетиришет? Роль үчүн эмне үчүн мынтип басмырлашат деп менин таламымды талашып мага жан тарткандар көп болуп атат, аябай эле көп болуп атат. Анан табасы кангандар дагы болуп атат, рас болуптур депчи, ошону көрмөксүң деп.
Açılın айтқанда, hiç kanday teyilişminin buluşke, hiç kanday teyişelisi yok. Bolğun ile şair özü teyişeli de, şair teyilcakta da, bulcakta da, şairin jaşosu. Oşon üçün gana, eki bolğun okuyanı birbirine baylavatışat da. Açılın айтқанда, eki başka okuyan. Üç kempirdin tağdırı, kanday ulut arjağı dağı Kudayımdın aldında turat, kanday ğılavız, emne ğılavız. Alkin onu görbeye aldım dep armanda olgondor dağı abdan köp. Balkim biz uşu siyaktu başka çıkarma jaratabız. Ayımdarga motivasiya ala turgan. Balkim em munu дароле азыр мен тез деп айтыш кыйын. Ар кандай учурда убакыт керек, э? Мисалы, чоң жоготууга учурасак, ал жараттан айыгыш үчүн убакыт керек. Ошо сыяктуу бул үч кемпирдин тагдыры дагы ушундай бир 50%-тен кичине ичара кагылыш болуп калды. Мунун тагдырынын кийинки чечилиши дагы чечилишине дагы убакыт керек деп айта алам да. Эмне мени көрсөтүүдөн алып салдыңыздар? Ушундай сунуш келди, үйдө өзүңүздөр эле алып коюлу деп. Эң бирден бир чоң себеби нарезка кылып эле ала башташпадыбы? Ар кайсы жеринен нарезка кылып эле алып TikTok'тон, тияктан, бияктан кетире башташпадыбы? Ошо нарезка кылып алып туруп, тескери дезинформация кетирген үчүн карамат жаман көрүнүп калды. Ачынын айтканда карамат аябай жакшы аял болчу. Боорукер, ак көңүл, өзүнүн ишин бияка таштап коюп башка бирөөгө жардам бергенге жанталашкан өзгөчө айым эле да. Анан аны аягына чейин көрбөй туруп, кинонун айтайын деген оюн билбей туруп, жанагы эле нарезкадан алып эле анан мындай жаалап калышкан болуп калды да. Эми аларды да түшүнөм. Түшүнөм. Бизден ошо кемчилик чыккан учур туура келбей калды. Жанагындай каргашалуу окуяны башынан өткөрүшүп, ушу кезге чейин эсине келе албай, жоготууга учурап, көз жашка чалмалынып, боздоп турган, сыздап турган жүрөк жүрөктөр бар эле, ошол жүрөктөргө барып, ок катары барып тийип калды. Бүт түшүнүп турам. Убактысы туура эмес чыгып калды. Карамат өтө жүдөө болуп калыптыр. Баардыгы моюн калдык. Анан дурустап оңдоп чыгармачылыкта кайра дагы өзгөртсө болот. Балким андай да болуп калышы мүмкүн. Мен азыр айта албайм, убакыт керек. Мисалы Айтматов агабыз бетме-бетти жазганда аягында Ысмайылды дезертир катары солдаттар атпаш керек эле да. Тиги эле экөө ошо ашууну ашып бактылуу өмүр сүрүш үчүн качып кеткен болуш керек эле. Бирок ал кезде Совет Союзунун бийлигинде абдан катуу көзөмөл болгондуктан Айтматов агабызды сен аты өлтүрткүн, бул өлүш керек, дезертир болгон жаман деген сен элге тараш керек, өлтүрүшүн керек сен муну деп. А чынында прототип Ысмайылдын прототиви ал өлгөн эмес. Ал мыкты, биз барып жолукканбыз кинону тартып атканда. Ошондой болгон да чыгармадачы. Анан көбү чыгарма менен жашоону айырмалай албай атырылгандар да болду да. Карамат ал образ. Мен караматты сүйөм аябай. Шайыр Касмалиевага тиешеси жок. Мисалы, Сейде Айтматовдун Сейдеси образ. Шайыр Касмалиев ойногон. Бирок анын жашоосу башка, ал башка бир образ. Ошо сыяктуу карамат. Анан аны мага дагы мындай кылып чармаштыра коюшуп, байкуш Шайыр Касмалиеванды аябай тепкилеп ичти деп байкуш деп койбойбу? Бул жеке мисалы сиздин душмандарыңыз деп койсок болобу, ошолор тарабынан жасалган бир окуя болуп калдыбы же калай калп ошондой? Жок, жок, жок. Башында чындап эле Баткендеги апаларга катуу тийген учур болуп кичине, анан ошондон пайдаланып көп жылдан бери мага кек сактап жүргөн, көп жылдан бери ой ушул бир жетип кетпей койду, ушул бир жок болуп кетпей койду деп монтип өзүнчө ызданып жүргөндөргө майдай жагып калды да, анан ошолор уудугулуу иште. Уудугулуу дегенде да уюшулуп жасалганы кадимкидей эле айкындан айкын көрүнүп калды. Соц сеттерден моундай иргеп баарын изилдедим мен, көп нерселерди жасадым. Ошондо иргелип эле мындай кандай десем даптана эле көрүнүп калды да. Ким уюштуруп атканы, кимдерди топтоп атканы, эмне ал аракеттен эмнени добиваться эткиси келип атканы бүт айкындан айкын болуп көрүндү.
Ошондо алар өз максатына жетиштеби? Эгер де алардын көз карашы менен алса, жок дегенде муну кичине баягы кой коңдотпой бир сыйра кыш айтып койдук деп балким маашырланып калышты балким. Бирин экиндери дагы эле көздөгөн оюма жетпей калдым. Ушунту деги эле таптакыр жок кылыш керек болчу. Ошол максатыма жетпей калдым дегендер дагы бар арасында. Мен аны эми мен илгери бала кезде бир нерселерди айтып калсам, чоң тайынам айтып калчу деле. Сен эмне эле олуя болуп атасың? Сен эмне олуясыңбы? Машаяксыңбы? Деп. Анысы кандай олуялык дагы жайым бар. Көрөгөштүк жайым бар жан дүйнөдө. Ал жагымагын көрүп, билип, туюп койдум баарынчы. Анан эми ушунусу менен да жашоо кызык экен да. Бар эле сенин ойдогудай жадыра жайдары шатман бар эле тегиз болбойт экен. Болбогону дагы жакшы экен анткени жалаң ушундай мамиле туура кабыл алган адамга эң сонун мүмкүнчүлүк өзүн андан ары дагы өстүргөнгө дагы чыкпай аткан сонун нерселерге негиз түзүп туруп ошолорду чыгарганга бул кадимкидей эле кандай десем мындай кээ бир адреналин алышат го бир нерседен ошол сыяктуу бул дагы күйлөп коет экен да сенин дагы көп нерсеге кол берип мындай колуң жетпей же убактың жетпей же кичине жалкоолук кылып тигини тиги деп ошону эми азыр мезгил келди ошону ишке ашырайын муну мезгил келди эми муну ишке ашырайын дегенге тирилип калат экенсиң далалат кылып калат экенсиң ошон үчүн сиздердин бар болушуңарды тилейм аман болушуңарды тилейм мени дагы ошентип кайрап кайрап тургула алар кимдер ачык айта аласыз ачык айта албайм бирок укса өзү түшүнөт ким экенин ал эми сиздин өмүр таржымалыңызга кайрылсак сиз 32 жыл өмүрүңүздү театрга арнаптырсыз ушул аралык ичинде театрдан эмне таптыңыз эмне жоготтуңуз эмнеге сүйүнөсүз эмнеге кайгырасыз ушуларга токтолуп кетпейсизби азыр мен ушундай курактамын жоготкон жөнүндө деги эле кеп жок кайгырган жөнүндө деги эле кеп жок болгону тапканым сүйүнгөнүм ырахат алганым ошондо театр тапканым сүйүүм ырахатым ал жоготкон эч нерсеңиз жок жок жоготкон эч нерсем жок жаш кезде өзүм эле мындай аябай сезимтал адаммын да анан жаш кезде ошол сезимталдуулуктун айынан көп нерсени өзүмдүн жүрөгүмө жакын кабыл алып аябай эле көп убакыт өткөрүп ошолор мындай ден соолукка запкы келтирди ден соолуктан кичине жабыркадым же жеке тагдырыма кичине запкысын тийгизди деп жаш кезде жашыраак кезде айтчумун азыр башыман өткөн нерсенин баардыгы боло турган өтө турган нерселер экен бир гана менин көз карашым менин мамилем кандай ошо өтүп аткан нерсеге чымын чаккандай эсептебей туруп мамиле кылбай койсом ал мага тиешеси жок окуя болуп калат экен буга ушунчалык өңүлүп жүрөгүм менен кайрылып карап туруп колдон келишинче жардамымды берип койсом бул мага тиешелүү окуя болуп калат экен да ошон үчүн азыр ушундай иргөө жашоого келгенден кийин көп айтам өкүнгөнүм жок жоготуум жок болгону тапканым ырахатым бактым дагы дарып барып дагы көп нерсени жаратууга далалат кылган жан дүйнөм бар маегибиздин аягында сизге эркин микрофон берели эң негизгиси адамдын өмүрү жашоосу ден соолугу баарынан кымбат ошого туура мамиле кылып өзүн туура сүйгөн адам өзгөнү да сүйө алат кыргызда жакшы сонун сөз бар эгерде бирөөнү эгерде өзүңдү эр ойлосоң башка бирөөнү шер ойло деген сөз бар да эгер ушул макал менен жашасак анда кыргызстаным жабыркабайт өсөт өнөт баарыңыздарга аманчылык каалайм шайыр эже атайын убактыңызды бөлүп бизге маек бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз жаңы баштаган иштериңизге ийгилик каалайбыз рахмат силер да бар болгула биз болсо сиздер менен коштошобуз кайрадан амандашканча сак болуңуздар